Москвадан Казакстанга 5 пересадка үйүңүздөрдөн барып алып кетебиз. Кирди чыкты кылабыз жана жолдо документтериңиздерге да жардам беребиз. Машинабыз таза жана ыңгайлуу. Сиздерди жолдо чарчатпай, аман эсен алып барып келет. Сиздердин кызматыңыздарда өз иши мыкты билген тажрыйбалуу Эрнис. Андыктан төмөнкү номерлерге чалыңыздар, жазыңыздар. 89 296 544 564 89 250 17 16 16. Биз ар дайым сиздердин кызматыңыздарда 24 саат бою байланыштабыз. Андыктан төмөнкү номерлерге чалыңыздар, жазыңыздар. Жогорку кеңеште микрофонго алуу деген депутат көпчүлүктү күлдүрдү. Бүгүн 22 ноябрдагы Жогорку кеңештин жыйынында депутат Тазабек Икрамовго сөз берилгенде ал микрофонго алуу деп көпчүлүктү күлдүрдү. Алуу, ой деген депутат курулуштагы көйгөйлөрдү айтты. Булак Серепкежи. Орусиянын абактарында Кыргызстандын 1167 жараны жазасын өтөп жатат. Кыргызстандын Тышкы иштер министрлигинин азаттыкка курган маалыматында учурда Орусиянын түзөтүү мекемелеринде жазасын өтөп жаткан кыргызстандык жарандардын саны 1167 адамды түзөт. Кыргызстандын Орусиядагы элчилигинин өкүлдөрү быйылкы биринчи жарым жылдыкта Орусияда соттолуп, абактарда жазасын өтөп жаткан 236 кыргызстандык жаран менен жолугушкан. Түшүндүрүү иштеринин натыйжасында Кыргызстандын 29 жаранынан жазасын мекенинде өтөөгө уруксат сураган кайрылуу түшүп, башкы прокуратурага жолдонгон. Тышкы иштер министрлигинин демилгеси менен соттолгон кыргызстандыктарды мекенине которуу маселесин натыйжалуу чечүү үчүн башкы прокуратуранын, жогорку соттун жана юстиция министрлигине караштуу жазаларды аткаруу кызматынын катышуусунда жумушчу топ түзүлгөн. Былтыр мекемелер аралык жумушчу топтун 4 отурум өткөрүлгөн. Башкы прокуратуранын маалыматына ылайык, 2016 жылдан берки аралыкта чет мамлекеттерде кылмыш үчүн соттолуп, түзөтүү мекемелеринде жазасын өтөп турган 550дөн ашуун кыргызстандык жаран мекенине кайтарылган. Алардын басымдуу бөлүгү Орусиядан, Иран, Туркия, Түштүк Корея, Кытай жана Бириккен Араб Эмирликтеринен да кыргызстандыктар экстрадиция болгон. Орусиянын абактарында отурган кыргызстандыктардын жакындары алардын мекенине экстрадициялоо маселесин чечип берүүнү суранып, бийликке кайрылган учурлар арбын. Сентябрда алардын айрымдары бийликтен экстрадициялоо маселесин тездетүүнү суранып, Бишкекте митингге да чыгышкан. Булак Азаттык. Чек арадан 10 миңден ашык долларды алып өтөөгө аракеттенген чет элдик жаран кармалды. Бүгүн 22 ноябрда Достук авто жолу көзөмөл өткөрүү жайынын чек арачылары чек арадан акча каражатын мыйзамсыз алып өтүү фактысына бөгөт коюшту. Бул тууралуу УКМК чек ара кызматынын маалымат жана коммуникация башкармалыгынан билдиришти. Маалыматка ылайык, болжол менен саат 8:30 чамасында чек ара көзөмөл өткөрүү жайында 1981 жылы туулган жаран Орусиянын жараны кармалып, жанынан 10.200 доллар табылган. Ага ылайык тиешелүү документтер толтурулган соң кармалган жаран жана акча каражаттар андан аркы териштирүү иштери үчүн компетенттүү органдардын кызматкерлерине өткөрүлүп берилген. Жогоруда аталган жаран валютаны бажы мыйзамын кайгып өтүп, акча каражаттарын декларациядан өткөрбөй туруп, алып өтөөгө аракет кылган деп айтылат маалыматта. Булак Суперкежи. Ноябрь айынын аягында өлкөнүн ички дөң продукциясынын номиналдуу көлөмү 1 триллион сомго жетүүсү күтүлүүдө. Бул тууралуу экономика жана коммерция министрлиги билдирди. Маалыматка ылайык, ушул жылдын январь-октябрь айларында өлкөнүн ички дөң продукциясынын көлөмү 919,1 миллиард сомду түзүп, реалдуу өсүү темпи 104,5%ды түзгөн. Ал эми ноябрь айынын аягы бул көрсөткүч 1 триллион сомдук тарыхый деңгээлге жетиши күтүлүүдө. Кыргыз Республикасында 2011 жылы ИДПнын деңгээли 250 миллиард сомго жеткен. Кийинки олуттуу көрсөткүчкө 6 жылдан кийин жетип, 2017 жылы 5 миллиард сомдон ашты. Үстүздөгү жылы ИДПнын 2 эсеге өсүүсү менен кийинки көрсөткүчкө жетишилди жана ноябрь айынын аягына чейин 1 триллион сомдон ашат деп айтылат маалыматта. Булак Суперкежи. Шайлообек Атазов менен Жеңгонун сүйлөшүүсү делген аудио. Жактан маалымат беришти. Буга чейин президенттин маалымат кызматынын мурдагы жетекчиси Нургазы Анаркулов соц тармактагы баракчасына депутат Шайлообек Атазов менен Жеңго Кайманаттуу Кадыр Досоновдун сүйлөшүүсү делген аудиону жарыялаган. Сереп медиа маалымат агенттигине жаза аткаруу кызматынан бул аудио боюнча маалымат беришип, Жеңго эркиндикте жүргөндө сүйлөшкөнүн билдиришти.
Айыпкер Кадырбек Досонов Ош шаардык сотунун чечими менен айыпталып, 2023 жылдын 15 январынан баштап ЖАКтын номер 25 мекемесине камакка алынган. ЖАКтын мекемелеринде камакта кармалып жаткан кылмышка шектөөлөр, айыпкерлер, соттолгондор ЖАКтын иштерин жөнгө салуучу ченемдик укуктук актылардын талаптарына ылайык иш мерчемдери жүргүзүлүп, көзөмөлдөнүп турат. Уюлдук телефон колдонууга уруксат берилбейт. Жогорку кеңештин депутаты Шайлообек Атазов менен Кадыр Досоновдун үндөрү жазылган телефон сүйлөшүүсү боюнча аудио жазуусу айыпкерге сот тарабынан бөгөт коюу чарасы дайындалганга чейин эркиндикте жүргөндө жазылган деп айтылат маалыматта. Булак Серепкежи. Камчы Көлбаевдин 720 батири мамлекетке өттү. Бишкекте атайын операция учурунда өлтүрүлгөн Кримтөбөл Камчы Көлбаевдин мамлекеттик мүлктү башкаруу боюнча мамлекеттик агенттигине 720 батири жана 6 унасы өткөрүп берилди. Бул тууралуу журналисттерге мамлекеттик мүлктү башкаруу боюнча мамлекеттик агенттиктин директорунун биринчи орун басары Медер Машиев билдирди. Ал белгилегендей, мүлктөр ыктыярдуу түрдө берилген. Анын айтымында ошондой эле мамлекетке 38 кыймылсыз мүлк, бул имараттар жана жер тилкелер, 15 үлүш жер, ошондой эле 356 транспорт каражаттары өткөрүлдү. Булак Серепкежи.